Атабей ит мемориалдык комплексинде коронавирус инфекциясынын курмандыгы болгон жарандардын элесине арналган аза күтүү иш-чарасы болуп өттү. Маркумдарга багышталып Куран окулду. Ага өлкө башчы Сооронбай Жээнбеков катышып, коронавирус пандемиясында каза болгон жарандардын туугандарына көңүл айтты. Темага кабарчыбыз Салабат Эркетаева токтолот. Бирөө атасын, бирөө апасын, эжесин, баласын же кызын жоготту. Жүздөгөн үй-бүлөнүн жана өлкөнүн кайгысы. Коронавирус пандемиясы катталганы 1364 жарандын өмүрүн алды. Алардын катарында инфекция менен күрөшүүдө өз салымын кошуп келген дарыгерлер, укук коргоочулар, ар кыл адистин атактуу ээлери бар. Жалпы улуттук аза күтүү күнү эл эскерүүдө. Улуттук аза күтүү күнү мамлекеттин өнүгүүсүнө зор салым кошкон. Улут каймактары жаткан жерде, Атабейит мемориалдык комплексинде өттү. Иш-чара Куран окуу менен башталды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахир-раббил-аламин. Эскерүү иш-чарасына президент Сооронбай Жээнбеков, Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков, премьер-министр Кубатбек Боронов, Жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиева, Куралдуу күчтөрдүн башкы штабынын башчысы Райымберди Дүйшөнбиев жана Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын муфтии Максат Токтомушев катышты. Өзгөчө мына ушу жылы коронавирустан, пневмониядан акыркы күндөр окурман болгон бардык жарандарыбыздын аруактарына калыс багыштадык өзүн кабыл кылган. Иш-чаранын катышуучулары коронавирус пандемиясында каза болгон жарандардын туугандарына көңүл айтышты. Кезинде президент Сооронбай Жээнбеков элге кайрылуу жолдоп, вирус менен күрөшүүдө биримдик жана ынтымак менен жеңүүгө мүмкүн экендигин айтты. О, жараткан Алла, жалгыз өзүңө гана сыйынабыз. Өзүңө гана тоого келтиребиз. Каза болгон мекендештеримин жаткан жерин жайлуу, топорагын торкоо, жандары бейиште болсун. Бейиштеги даражасын бийик кыла көр. Кетирген күнөөбүздү кечирип, өзүң бизди колдой көр. Оорубуп жаткан мекендештериме тезирээк айыгып кетишин тилейм. Журтубузду илдеттен тезирээк кутулушун буйра көр. Элибизге ден соолук, аманчылык, ынтымак, рызкы, бакты таалай, ийгиликтерди бер. Жергебиздеги тынчылык, мамлекетибиздин бүтүндүгүн, өлкөбүздүн өнүгүүсүн насип кыл. Сүйүктүү мекенибиз Кыргызстандын, жараткан Кудайым, өзүң колдой көр. Амин. Дүйнө жүзүнө жайылган коронавирус инфекциясы Кыргызстандын гана кайгысы эмес, жер жүзүнүн азабы болду. Пандемия катталгандан бери дүйнөдө COVID-19 илдети 667 000 ашуун жарандын өмүрүн алды. Учурда коронавирусту 17 миллион адам жуктуруп алганы тастыкталган. Белгилей кетсек, президент Сооронбай Жээнбековдун жарлыгынын негизинде 30 июль улуттук аза күтүү күнү деп жарыяланган. Эскерүү күнүнө карата өлкөнүн бүткүл аймагында, ошондой эле чет өлкөдөгү дипломатиялык жана консулдук өкүлчүлүктөрдүн имараттарында Кыргызстандын мамлекеттик туулары ылдый түшүрүлдү. Салабат Эркетаева, Иният Эргешева, ЛТР Чүй облусу.